Биринчиден мен айта турган болсом, мен Кара Суу районунун Жаңарык айылында төрөгөмүн. Мен жаштыгым ошол Жаңарык айылында өткөн. Номер 70 Калин орто мектебин бүткөнмүн. Ал жерде өзүңүздөргө белгилүү болгондой кыргыз мектеп, бирок мен ошол кыргыз мектепти абдан ийгиликтүү бүткөнмүн. С отличием деп коет. С отличием бүткөм да. Ошол эле мезгилде мен күчүлүгүмөн баштап эле футболго кызыкчу элем, плаванияга кызыкчу элем, бокска кызыкчу элем. Бирок ошол эле мезгилде ал убакта үйдө тиричиликтин айынан жанагы биз жанагы күчүлүгүбүздөн баштап эле мындай эмгектенип, талаада иштеп, жөнөкөй карапайым үй бүлөдөн чыккан инсан катары бул нерселердин мен баардыгын билем да, дыйканчылык кылып да жүргөнбүз. Бирок ошол эле мезгилде мен ошол өндүрүштүк бригада, мен жетишкендиктеримди айтып кете турган болсом, өндүрүштүк бригада түзүп, өндүрүштүк бригадага бир 30дан ашык баланы алып, ошол убакта биз кызылча эгип, кызылчада ошол мен бригадир болуп, өзүм ошол жерде бул кызылчаны райондо эң көп кызылча тапшырган, биз ошо 105%га мунун планын аткарып, ошол убакта Пагарадам Средний Азия деп коет эле, Ташкент, Душанбе, ошол Самарканд, Бухара, Хива ушуларга баардыгына биз ошол путевка берип, райондон союз мезгилинде ошол айланып келгенбиз да. Бул биздин ошо мектепте окуп жаткандагы жетишкендигибизде. Ошол эле мезгилде футболдон болсо, биз класста мындай сборный биздин класс ойногондо, албетте биз биринчи же экинчи местолордо багындырып жүргөнбүз. Албетте жаштыгыбыз ошол Жаңарык айыл өкмөтүндө өткөн. Кече мен ошол өзүмдүн айылымдан биринчи ошо шайлоого аттанып атканымда дагы ошол айылдан баштаганымдын себеби ошондон болуп жатат да. Албетте андан кийин ошол Кыргызстан совхозу эле бизде, ал убакта бизде миңдеген гектар жүзүм бактары бар болчу, миңдеген гектар алмалар бар болчу. Мен апам дагы жөнөкөй жүзүм бакта иштеген, жөнөкөй эле жумушчу болчу, карапайым эле. Атам деле ушундай жөнөкөй карапайым үй бүлөдөн чоңойгонбуз. Биздин үй бүлөдө 11 бир тууган. Мен өзүм ошо 1970-жылы төрөлүп, өсүп, анан ошол окууну бүткөндөн кийин Мичуринскийге плодовочной институтка барып тапшыргам. Мен ошол жерде өткөмүн, бирок ошол айылдан эч жака чыкпаган экенмин. Бир 20 күн мага 2 жылдай болуп сезилип кеткен. Ошондуктан мен кайрадан ал жактан документтер алайын десем, ошол убактагы союздагы мугалимдер абдан жоопкерчиликтүү болуш керек эле. Ал жактан документтеримди бербей, ыйлап жүрүп, кайра алып, кайра ошол айылга келсем, атам мени тилдеп, ошол жерде айылда жумушчу болуп иштедим, жөнөкөй эле жумушчу болуп иштеп. Андан кийин ошол бизде союзда армияга барыш албетте болчу. Эмнеге дегенде ал убакта армияга албай койгон жигит, ар намыстуу, ушундай бир намысына шек келип, ал убакта даже кызын берчү эмес да, армияга барбаган жигиттерге. Ошондуктан армияга барганда дагы мен ошол воздушный десантный войскада кызмат кылдым, Тульский дивизияда. Ал жакта дагы мындай ийгиликтүү кызмат кылып 2 жыл ошол армияда бүтүрүп келип, андан соң мына Фрунзеге келип, Фрунзеде 1 жыл иштеп, андан кийин ушул Кыргыз улуттук университетинин экономикалык факультетине кирип, 5 жыл ошол жерде сырттан окуп бүтүрдүм. Андан кийин мына базар экономикасына байланыштуу өзүм ошол бизнес менен шугулданып, анча-мынча четке чыгып, Кытайга барып, Турцияга барып, ошол бизнес чөйрөсүнө кирип кеттим да. Бизнес чөйрөсүнө кирип кетип, бүгүнкү күндө мындай ийгиликтүү эле болду десем болот. Эмне үчүн дегенде, мен ошол жерде Кербен базарын мындай ташкил кылып, ошол жерде 1200 адамга жумушчу бере алам деп бүгүнкү күндө мындай сыймыктанып айта алам да. Анан калгандагы майда-чүйдө мындай иштерди ачып жүрөбүз, мамлекетке налогторун төлөйбүз, патенттерин төлөйбүз. Бүгүнкү күндө ушундай кийинчерээк 93-жылы үйлөнүп, бүгүнкү күндө мына
Мен өзüm жубайым менен 4 уулум, 1 кызым бар. Албетте балдарымдагындай жакшы тарбия алышып, жогорку окуу жайларында окушуп, мына Славян университетинде окуйт. Экинчиси Москвада Академия при правительстве деп, Российской Федерации деп, ошол жакта финансовый академияны бүтүп келди. Кудай буйруса, өзүм жөнүндө айтып турган болсом, кыскача ушундай.